Assalamu alaikum, менин подписчиктерим. Саламатсыңарбы? Мен сиздер менен көрүшүп турганыма аябай кубанычтамын. Мен сиздерге аябай көптөгөн андай видеолорду чыгаргым келип турат, бирок тилекке каршы мен өзүм безымхана иштеймин. Ошого байланыштуу видеолорду сиздерге чыгара албай жатам. Ошол себептен мен сиздерден кечирим сурайм. Мен бүгүнкү күндө азыр тартылуучу видео, бул өзүм тууралуу влог. Yani сиздерге бул нерсе не интересно, албетте аны билем, бирок Кудай буйрса барып жакшы жерлерди, Москванын жакшы жерлерин мен сиздерге көрсөткүм келип турат азыркы күндө. Бирок мен өзүм демалышсыз иштегениме байланыштуу мен ал видеолорду чыгара албай жатамын. Кантсе дагы мен сиздерге кызыктуу видеолорду чыгарамын. Ар дайым мына көзүңүздөр көрүп жатсаңыздар ай кызыктуу фактыларды, ушундай нерселерди чыгарууга мен сиздерге ар дайым кызматтамын, ар дайым кызмат кылып келем сиздер элим, кыргыз элим. Ошондой эле дагы сиздерге эмнени айтам? Сиздер мени ушу поддерживать этип, класс басып, комментарий жазып, ар бир видеом калтырбай көрүшүңүздөргө мен ыраазычылык билдиремин. Кеттик, анда көрөсүздөр. Бүгүнкү видеода дагы бирдекени кошуп өтөйүн дедим. Азыр көп жерлерде без вакцина жанагы справкаларды алмай сайын эч жерге чайханаларга киргизбей жатат көпчүлүктөрдү, туурабы? Мен дагы дал ошондой эле азыр чыгып, боулингден чыгып ойноп, өзүмчө видео роликтер тартып, анан кусак ачып кетип, ушу чайханага кирейин десем, көп чайханаларда сурады. Вакцина справканы гана көрсөт, анан киргизебиз деди. Көп жерлерде жабык. Азыр ошого байланыштуу мен Бабушкинский метрого келдим. Бабушкинский метродо өзүңөр эле билсеңер керек, чайханалардын мекени. Эми негизи эле көп жерде эле ар бир метродо көп, бирок тилекке каршы Бабушкинский метродо 6-7 көптөгөн чайхана. Кыскасы эсебин өзүм эле жакшы билбейм, бирок кыскасы көп. Ошол жерге келдим азыр. Сөзсүз түрдө бардык эмес, без вакцина справкасы деле кирсе болот бул жерде. Азыр ушул жерге кирем. Азыр эмне болот, сурайбы, сурабайбы, сиздер менен бөлүшүп өтөм ошол нерселерди. Здесь без вакцины справки можно дать? Азыр кирип чыктым, өзүңөр көрдүңүздөр. Азыр бул жакта өзүбүздүн кыргыздардын немесине, чайханасына барамын. Ошол жерде сөз түрдө менин оюмча ошол жактан чыгат го деп ойлойм, ошол жактан. Без справки кирсе болот деп ойлойм. Азыр барып сиздер менен ушу видеоду бөлүшүп өтөм. Анан бул жерде жана справка сурабай, бул жерде башка чайханалар сурап атат да. Сурады? Кандай справка? Жанагы ковидке каршычы. Көп жерде сурап атат, бул жерде сурабай кирсе боло береби деген. Бул жакта кирсе да сурабай. Азыр мен Бишкек кафеден чыктым. Өзүңөр уктуңар, без справка эле киргизип жатат. Бул видеону чыгарышымдын максаты көпчүлүк убара болуп, көптөгөн кафелерге барып, чайханаларга барып убара болуп кайтпагыла деген максат. Анан бул эч кандай реклама эмес. Реклама кылганымда мен кафенин ичин тартышым керек эле. Ал жерге тартпаганда себеби мен ал жерде рухсатсыз видео тартууга мүмкүн эмес деп ойлойм.
Ошо аз болсо дагы сиздерге кызыктуу ролик болду деп ойлойм. Эгерде видео жакса, видеого класс басып жана подписка болууну унутпаңыздар.